Шаңды ырлары менен элдин купулуна толуп келген кеңеш тобунун ырчысы Гүлмира Шарипова өзүнүн эски сүрөтүн бөлүшүп, ашыкча салмак тууралуу өз пикирин билдирди. Ортодогу бултыйган жан ким дейсиз? 72 килограмм экенмин. Ортого түшүптүрмүн, бекинип, арык көрүнүп калчудай. Казандагынын баары чөмүчкө чыгат дечү беле, семирген кандай жаман, күнү-түнү ойлоносуң, тамак жеп жатып, жебей дагы тура албайсың. Ачуң келсе тамактан чыгарасың. Кыскасы бардык толуп кеткен айымдарга жүрөгүм ооруйт. Толук кезиңиздеги сүрөтүңүз барбы деп сурашат. Бүгүн таап алып жүктөп койдум. Кудайга шүгүр, азыр баары жакшы деп билдирди ырчы айым. Көрөрмандары ырчынын бул постуна жакшы пикирлерин, ашыкча салмактан кантип арылуу боюнча кеп-кеңештерин жазышууда. Эскерте кетсек, кеңеш тобу ырчысы түгөйлөр Мүзүр Мамбетов менен Гүлмира Шарипова түзгөн «Элге нике кайып, ханышам, сиренгүлү» деген дуэт ырлары менен кеңири таанылышкан. Маалымат булагы Заман Чекиткейжи. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Кенже Дүйшеева эмгек сөзсүз бааланарын ишендим. Жыл жаңыраар алдында бул ырчы айымды жагымдуу жаңылык кубанычка бөлөдү. 26 жылдан бери маданият айыңды талыкпай эмгектенип келе жаткан ырчы Кенже Дүйшеевага Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти наамы ыйгарылды. Эмгек бааланып турса, чыгармачылыкта эргүү пайда болот, дейт кубанган Кенже Дүйшеева. Маалымат булагы Супер Чекиткейжи. Ырчы Асель Кадырбекова талкууга алынган видео үчүн кечирим сурады. Гив оюну үчүн жарнамалык видео тартып, сынга кабылган ырчы Асель Кадырбекова кечирим сурады. Учурда чет өлкөдө эс алып жүргөн ырчы социалдык тармактагы баракчасы аркылуу окурмандарына, көрөрмандарына кайрылып, адамдардан гуманды болушун суранган. Айтымында видеодогу жаныбарларды өз көзү менен көргөн эмес. Мен кимдир бирөөнү кыйнап, эзип, өлтүрүп жаткандай жазылыптысыңар. Мен видеого тартылып кетип калгам. Кийинчерээк даяр болгон видеону алгам деген ал. Мындан тышкары Асель Кадырбекова эмнеге сырт менен ушундай активдүү күрөшпөсүңөр деген суроону окурмандарга узаткан. Силер эч кандай кыйынчылыксыз эле асылып, таш ыргыта турган адамды таап алдыңар. Бул акмактык. Эгер силер жаныбарлардын коргоочулары болсоңор, менин дарегиме эмес, цирктерге, зоопарктарга жазгыла, деп кошумчалаган. Билдирүүсүнүн соңунда Асель айым видео үчүн өзүнүн Гив оюнун уюштуруучуларынын атынан баарынан кечирим сурай турганын айткан. Белгилей кетсек, Асель Кадырбекова өздүк Гив оюн уюштуруп, баш байгеге Range Rover үлгүсүндөгү автоунаа коюлганын жар салууда. Оюндун видеосу социалдык тармактарга жүктөлгөн менен коомчулук чоң нааразычылык жаратты. Маалымат булагы Супер Чекиткейжи. Өзүңүз сүйгөн спортчуга ставка коюп, акча утуп алыңыз. Жөнөкөй регистрацияны тандап, пополнить счетко кириңиз. Арлан аркылуу акча толуктап, миллиондогон утуштарга ээ болуңуз.